Өмүрүмдү да аябогу ант берем. Өмүрүмдү да аябогу ант берем. Өмүрүмдү да аябогу ант беремин. Силердин ата эненин ошондойки көмөгү абдан чоң болот. Сиздер балдарга тийишпегиле, калганын бизге койгула. Биз бир жылда зыңкыйган балдарды чыгарып берели. Баардык ошо чарба иштерине баягы колун көндүрөбүз. Колун, анан могу жерин, жүрөгүн көндүрөбүз. Ошо куткаруучу, өрт куткаруучу кесибине ээ кылганга биз мүмкүнчүлүк түзүп беребиз. Андан тышкары, бул жерде азыр бизде ошол языковой курсубуз бар. Английский, турецкий. Ар кандай шылтоолор менен силер алакты кылбасаңар, балдар жакшы болуп чыгат. Вот мен гарантия берем, 100% гарантия берем, что зыңкыйган балдарды тарбиялап беребиз сиздерге. Сиздер го эчтеке кылбайсыздар дейбизчи, карайсыздар. А сыртында, ичиндеги балдар биринен бири чоң болуп не кылбайбы? 6 ай баштагы балдар. Эки маал, эртең менен кечинде бүт денесин текшеребиз. Бир царапина болсо, наказание алат. Сөзсүз түрдө кызматтык териштирүү жүргүзүлөт. Каяка болду, эмне болду, даже меры безопасности жөнүндө өзү чалынып кетсе дагы, аны наказание кылабыз. Балдарды тамак кылгандан баштап, мына могул жакта сатты караганды, жерди иштеткенди, ата эненин кадыр баркын ушул жерде билет. Силерди сыйлаганды да үйрөнөт. Үйрөнсүн, үйрөнсүн. Эркек болуп кетсин. Ошон үчүн ата энеси болушактын баласы ыйлап болбосун. Комиссия айткандай, сиздер көп бизге тоскоолдук бербесеңиздер гана болот. 5:30да силерге аманат. Балдарды чыныгы жигит кылып чыгарып. Кудайга. Бул жер аябай жакшы экен, бизге жакты, баарын кыдырып чыктык. Аябай сонун окуй турган жерлери бар экен, медицинасы, бүт ошол жана тоодо дейт дагы, МЧСтин ошол өзүнө байланыштуу иштери бар экен, ошолордун баарысы менен таанышып чыктык. Спорт жактары бар экен. Азыр жатаканасын, казармага келип, жатаканаларын көрдүк, төшөнчүлөрүн көрдүк, жылуулугун көрдүк, оокат ичкен жерлерин көрдүк, окуу жайларын көрдүк. Абдан жакшы. Кыргыз элим, ар дайым сезимим. Бүгүнкү берген антыбызга бекем болуп, өлкөдө кандай гана кырдаалдар болбосун, элибиздин эсендиги, калкыбыздын бүтүндүгү жана күнөстүү Кыргызстандын эркин келечеги үчүн ар бирибиз ар учурда салым кошуубуз зарыл. Ал үчүн алдыдагы аскердик кызматыбызды жигердүүлүк менен өтөп, командирлердин тапшырмаларын, берген билимдерин терең сиңирип, ар бирибиз мыкты жоокер болобуз деп ишенем. Ушу морек аскердик бөлүк өнүп өссүн. Ушул жерге келгендер аман эсен болуп, дайыма жаркырап, ата мекенине кызматын кыла берсин. Ушул жердин жетекчилигине, командирине аманчылык, элибизде тынччылык, токчулук болсун, жакшылык болсун. Омин деп койгула. Рахмат айтканыңыз келсин.